Саламатсыздарбы, эфирде биздин замандын кишилери программасы, аны мен Мирзат Муканов алып барам. Бүгүн биздин студиябыздын мейманы, тарых илимдеринин кандидаты, профессор, маданиятка эмгек сиңирген ишмер, журналист, публицист, Мурас фондунун төрагасы, учурда багбан дагы Кыяс Молдокасымов. Саламатсызбы? Саламатчылык. Студиябызга кош келипсиз. Рахмат. Сизге суроо берерден мурда сизди тарыхчы катары билебиз да. Бир сөз эсиме түшүп атат. Ким экенин ким айткан эсимде жок, бирок мындай сөз бар экен. Адамзаттын тарыхын тарыхчыларчалык эч ким өзгөрткөн эмес дейт. Буга пикириңиз кандай? Анан ушуга улай эле негизги суроо, Совет доорунда биздин тарых бурмаланып жазылган, чыныгы тарых таптакыр башкача болчу деп биз кыргыздар көп айтабыз. Чынында ошондойбу? Негизи ошондой. Баягы тарыхчылар дагы 2-3 топко бөлүнөт да. Чыныгы тарыхый принципти кармагандар бар. Анан тарыхты өтө апыртып жазгандар бар. Буларды биз жана фолк история деп коюп атабыз. Анан тарыхты өзүнүн кызыкчылыгында жазгандар бар. Анан ошон үчүн эң туура айтылган тарыхчылардай тарыхты, адамзаттын тарыхын ушундай тарыхчылардай өзгөрткөн эч ким жок дегени чын. Себеби тарыхчылар дагы ар бири өзүнүн ички дараметине жараша, өзүнүн даярдыгына жараша, өзүнүн ой жүгүртүүсүнө жараша тарыхка ошондой мамиле кылган учурлар бар. Анан Совет мезгилинде чын айтыш керек, тарых илими Кыргызстанда өтө жакшы өнүккөн. Тарых илимине жакшы көңүл бурулган. Окумуштууларды каалаган учурда архивтерде иштөөгө бүт каражаттардын баарын мамлекет көтөрүп, ушундай бир жакшы шарттар түзүп берген. Бирок ошол мезгилде Совет идеологиясы бул баягы адамзаттын тарыхы тап күрөштөн турат деп, анан ушу тап күрөшүндө жумушчулар менен дыйкандардан өйдө жогорку адамдарга дайыма мындай бир чоочулоо менен бир чети өтө аларды эч көтөртпөй, мактатпай, анан аларды дайыма сындап жазган. Себеби булардын баары эзүүчү таптын өкүлдөрү аларды тарыхка жазса болбойт дегендей кылып. Анан айрым бир окуяларга келгенде, мисалы үчүн кыргыздар өздөрүнүн улуу каганатын курушкан, Енесай Хакас Монголиянын түндүк батышында ушундай кеңир аймакта жашаган, ушундай күчтүү мамлекет болгон дегенди болушунча чыгартпоого аракет кылышкан. Себеби Славия мамлекети болгону 9-10 жылында курулуп атса, кыргыздар ага чейин мамлекет куруп алганы бул неси деп. Анан кадимки эле мына кыргыздардын улуу инсандарын, мейли ал Курманжан Датка болобу, Шабдан Батыр болобу, Алымбек Датка болобу, Боронбай болобу, Мураталы болобу, Байтик Батыр болобу, ошол кыргыздын мыкты деген тарыхый инсандарын, алардын баардыгы эзүүчү таптын өкүлдөрү, булар жөнүндө ооз ачпаш керек деген. Менин агайларым эгерде ошол мезгилде архивтерди кыдырып, анан ошо архивдик документтерден ошондой бир тарыхый инсандар жөнүндө маалыматтарды алып келсе, келип бир сыйра текшерип, анан ошолордун баардыгын ашыкчасын алып туруп, анан темир сандыкка бекиттирип коюшчу. Себеби булардын баарын пропаганда кылганга болбойт, булардын баарын ачыкка чыгарганга болбойт деп туруп, анан ошон үчүн Совет мезгилинде мына 30-жылдардан баштап, мейли Белек Солтоновдун китебинен бери бүт баардыгы темир сандыктын ичинде болчу. Анан улуу инсандар жөнүндө сөз кылуу мүмкүн эмес болчу. Эзүүчү таптын өкүлдөрүн кантип мактайбыз деп. Анан ушулардын баардыгына мындай чектөө бар болчу. Айрым бир тарыхый окуяларга чектөө бар болчу. Улуттук боштондук көтөрүлүш, же болбосо кыргыздардын Россияга каратылышын өз ыктыяры менен кошулду дегенде ушундай бир чектөөлөр бар болчу. Бирок тарых илимин өнүктүрүүгө башка мүмкүнчүлүктөр кеңир болчу. Эле эгемендүүлүк доорунда Раматылык Селжан Жигитов дайыма айтып калчу эле. Эгемендүүлүк доорунда бардыгын эркин мүмкүнчүлүктү берди, бирок мамлекет каражат бөлбөй койду деген. Ошо каражат бөлүнбөгөндүктөн биз тарых илиминде бир топ мындай өксүктөр дагы болду. Анча көңүл буруулар дагы болбой келди эле. Жакшы, мына 7-8 жылдан бери бир аз көңүл бурулуу болуп, атайын ушундай бир мамлекеттик башчылар көңүл бура баштады. Мына тарых комиссиясы түзүлдү президенттин алдында, анан биздин Мурас фонд түзүлдү. Анда ушуга улай эле дагы бир сөз бар экен. Ар бир улут өзүнүн фантазиясы жете турганчалык
тарыхка ээ деген сөз бар экен. Бундагы мындай чындыгы бар. Себеби айрым бир улут кээ бирде ошо улуттардын, элдердин ортосунда ошо өзүнүн эң байыркылыгын мындай бир далилдеш үчүн өзүнчө бир фантазер болуп кетишет. Же болбосо тарыхтагы улуу инсандардын баардыгын өздөрүнө ыйгарып алуу үчүн өздөрүнчө мындай бир кыялданышат. Анан ошо кыялын ишке ашырыш үчүн ошону сөзсүз түрдө баягындай изилдөө иштери жүргүзүлөт. Чынбы, жалганбы эптеп мындай бир окшоштурат дагы. Ошону бир тарыхка киргизүүгө аракет кылат. Ошол жагынан кыргыздар эч кандай ага муктаж эмес. Кыргыздар бул Борбордук Азиядагы эң байыркы калк. Кыргыздар тууралуу архивдик булактар өтө кеңири. Кытай архивдик булактары, башка архивдик булактарында. Ошон үчүн кыргыздар өтө деле мындай фантазиясын мындай кеңейтип, өтө фантазер болбой эле, болгондой гана изилдесе, анан айрым бир элдерге окшоп, мына бул тарыхты киргизгиле, бул тарыхты түзгүлө, анан мындай тарыхый инсандар бизге тиешелүү болсун деген андай кыргыздарда муктаждык деле жок. Себеби кыргыздарда мындай бул жагынан мүмкүнчүлүгү тарыхтагы Борбордук Азиядагы эң байыркы калк катары тарыхта бул байыртадан бери маалым. Ошон үчүн кыргыздар өтө фантазер болбой эле, ошо болгон тарыхын эле элге кеңири жеткирип атса, мына ошо биз үчүн жеңиш ошол. Учурда көп китептер чыгат. Сиз деле билет болушуңуз керек. Ар бир уруу өзүнүн ата бабасы жөнүндө ошо уруунун өкүлдөрү жазып жүрүшпөйбү? Бирок мен көп ошол санжырага, тарыхка кызыккандардан угуп калам да. Ошо китеп жазгандар өзлөрүнүн аталарына кайсы бир башка бир кишилердин ийгиликтерин менчиктеп алыптыр, өзүнүн аталарын башкача баатыр кылып көрсөтүп алыптыр деп айтышат да. Бунун чындыгы бар. Эми санжыраларда мурда деле кээ бир учурларда өтө адилеттүү санжыралар кээде болбой калган учурлар болчу. Анан азыр баягы ар бир кыргызга мындай эркиндик берилгенден кийин ошо болгон эркиндиктин баардыгын ушул мүмкүн жетишинче өздөрүнүн ата бабаларын, уруусун даңазалоого мындай жумшап аткандыгы бул чындык. Азыр мурдагыдай мындай чектөө дагы жок. Эмнени жазып койсоң, ошолордун баардыгын жазганың боюнча эле басмага алып барып акчасын төлөп койсоң чыга берет. Ошон үчүн кээ бир урууларды, кээ бир ушундай бир жактарын караганда өздөрүн бир улуулугун, өздөрүнүн эң байыркылыгын көргөзгөнгө, өздөрү ушу Кыргызстандагы эң номер 1 уруу экендигин көргөзгөнгө аракет кылган китептер өтө көп чыгып кетти. Анан кээде өтө апыртмалуу, мисалы үчүн мына Чыңгыз хан бул кыргыздын болгону дагы баргы уруусунан деген ушундай бир өзүнчө китептер чыгып атат. Булардын баардыгы албетте мындай бир чети апыртма тарых, фолк история деп койсок болот. Кээде өздөрүнүн урууларындай анан коктудан чыккан баатырлардын дагы улуттук баатырга айландырууга аракет жасагандар бар. Ол бүгүнкү күндө бир мындай бир убактылуу көрүнүш десек болот. Себеби эркиндикти бергенде ушундай бир аракеттер күчөп келип отуруп акырында чындык баары бир өзүнүн баягы үстөмдүгүн орнотот. Себеби мына тарыхчылар ошо бир четинен тарыхты бурмалагандардан, экинчи чети тарыхтан апыртма тарых жазгандардан, анан үчүнчүдөн ушундай бир мындай бир өз урууларын, өз ата бабаларын ушундай бир өтө көкөлөткөнгө мындай каршы бүгүнкү күндө ачыгын айталы тура албай атат. Анан бирок акырындап ошолорго сок уруп, анан ошолорду мындай илимий негизде баяндап бергенге аракет кылып атат. Буга чейин жаңылышпасам 2017-жылы болуш керек. Бир гезитке интервью берип жатып айтыптырсыз. Ташкенттеги музейден, архивден иштөө мүмкүнчүлүгү берилсе, далай маалыматтарды алып чыгабыз дептирсиз да. Кече жакында эле Ташкентте 10 күн болуп келдиңиз. Ошо максатыңызга жеттиңизби? Албетте, мына Ташкенттин архиви биз үчүн бир топ жылга чейин бир аз жабык келди. Себеби бул ошол мурдакы жетекчиликтин эки өлкөнүн ортосунда мамиледен да байланыштуу болду. Анан мына Өзбекстанга жаңы президент келгенден баштап, Шавкат Миромонович келгенден баштап, кыргыздарга карата өзгөчө жакшы мамиледе болуп атат. Кыргыздын жанакы эң ыйык деген нерселерин кадимгидей өзүнүн демилгеси менен көтөрүп атат.
ал эң ыйык, эң сыймыктанган нерсеси бул кыргыздын манасы, кыргыздын Чыңгыз Айтматову, кыргыздын мына айтыш өнөрү. Булардын бардыгына Шавкат Миромоновдун жасаган мамилесин көрүп атабыз. Бул ошол эле же Манаска, же Чыңгыз Айтматовго, же мына айтыш өнөрүнө эле эмес, бүтүндөй кыргыз элине жасаган бунун ушундай бир сый урматы. Биз ошону мындай өтө тереңирээк аңдай албай атабыз. Анын ошолордун ичинде мына биздин Ташкенттеги Өзбекстандын Борбордук мамлекеттик архивин биз үчүн уруксат берип, да мүмкүнчүлүк түзүп бергени бул да өтө бизге жасаган жакшы мамилеси. Мен Өзбекстандын Борбордук мамлекеттик архивинде мындан 30 жыл мурда ошо айлап барып иштечүмүн. Жана айтпадымбы, Совет бийлигинин мезгилинде мен аспирантурада окуп атканда 24-25 жаш мезгилдеринде ушул университет өзү архивге барышың керек деп артыман кээде куучу. Мына сенин жатаканаң, мына сенин тиги тамак ашың, мына сенин жол кирөөң деп туруп ошентип атайын жиберчү. Мыйзамдуу түрдө 2 айга чет өлкөгө, чет жакка барып, ошондой архивтерге иштеп келүүгө аспиранттардын ушундай мүмкүнчүлүгү бар болчу. Мен ошол мүмкүнчүлүктөрдү аябай жакшы пайдаландым. Анан 3 жылдык аспирантура мезгилинде 2 ай эле эмес, кээде 4 ай, 5 айлап ушундай архивтерде жүргөн учурларым болду. Ташкент, Алматы, Россия, Санкт-Петербург, Москвадагы архивтерде. Анан ошо Ташкентте өтө бир баалуу, өтө жакшы бир маалыматтар бар болчу. Мен алардын баарын көздөн кечиргем, бирок ал мезгилде бүгүнкүдөй тажрыйбам жок. Көбүн көңүлдүн сыртында калтыргам. Ошон үчүн аны бир кайталап ушундай бир изилдесем деген өзүнчө бир кыялым, эңсеген тилегим бар эле. Мына ушул тилекке буюрса жаңы жетишип атабыз. Себеби мына 10 күнүн ичинде эле Өзбекстанда 100 миңден ашык дело болсо, ушундай иш кагыздары болсо, ошонун бир 13 миңин караганга жетиштим. Дагы алдыда бир мына 80 миңден ашык дело бар. Ошолордун баарын бир серек карап, кайсынысы кыргыздарга тиешелүү, ошондон кандай бир кыргыздар үчүн баалуу маалыматтар чыгат, кайрадан ошолордун баардыгын көздөн кечирсем, иргеп чыксам, ошондо жакшы болот. Мисалы үчүн Казакстандын Борбордук мамлекеттик архивинде дагы 100 миңге жакын ушундай иш кагаздары, делолор бар. Ошолордун ичинде ушу бир сыра көздөн кечирип, кыргыздарга тиешелүүсүн иргеп алууга мүмкүнчүлүк мурда эле мындай түзүлдү эле, ошону жакшы пайдаланып алгам. Эми буюрса мына Ташкенттеги Өзбекстан Борбордук мамлекеттик архивинин ушу жылдын аягына чейин ошондой болсо, анан калганы мына Санкт-Петербург, Москвадагы архивтерди биздин тарыхчылардын көпчүлүгү барып, ал жакта кандай маалыматтар бар экендигин ал белгилүү такталып калган да. Ошон үчүн биздин кыялыбыз, эңсеген тилегибиз ишке ашып атат. Кут болсун Ылайым. Жакында эле Мурас фонду Кытайдын архиви менен дагы келишимге кол койдуңуздар. Анда кандай маалыматтар бар? Бул Кытайдын архиви кыргыздар үчүн өзүнчө эле бир океан. Ошол океан мурда бир аз гана мындай бир чети, бир аз гана бир тамчысы гана оюлду десек болот. Себеби мына 19-жылында Россиянын ушундай көрүнүктүү изилдөөчүсү Якинов Бичурин деген болгон, өзү улуту Саха Якут. Ошол Кытайга ушундай ар кандай мындай жолдор менен барып, өз убагында ошо Кытайдын архивтеринде отуруп, ошол жерден өтө чоң бир архивдик материалдар таап, анан ошону Бичуриндин өзүнүн том болгон китептерине жарыялаган. Биз ошол Бичуриндин баягы бизге алып келген китептеринин негизинде кыргыз тарыхы жөнүндө маалыматтарды болушунча жазып келгенбиз. Ошол Бичуриндин маалыматтарына таянып, мына академик Бартолд кыргыздар Борбордук Азиядагы эң байыркы калк, өз мезгилинде улуу империясын түзгөн деген, каганатын түзгөн деп өзү 1927-жылы жазып атат. Ал эми кыргыз тарыхчылары өздөрү ушул Кытайдын архивтерине барып, отуруп, изилдөө мүмкүнчүлүгүнө ээ болбой келген. Анан ошон үчүн биз мына Кытайдын ошол эң байыркы мезгилден бери изилдеп жүргөн кытайлык тарыхчылар менен таанышып, анан ошолорду Пекинден Кыргызстанга чакырып, анан ПИАКтын 61-чи конференциясында катышып, көчмөндөр оюнуна барып, көчмөндөр оюнундагы баягы кыргыздын ушунчалык салттарын, улуттук оюндарын көрүп, анан өзгөчө баягы кыргыз ким экендигин, эмне экендигин кадимгидей көргөндөн кийин, анан
биз ушу силер менен кызматташалы, иштешели, мындан кийин ушу силерге тиешелүү Кытайдын архивтеринде, китепканаларында, музейлерде сакталып турган ушул маалыматтарды дагы бир сыйра изилдеп, биз силерге колдон келишинче берели деп ушундай ниеттери болуп иштей баштады. Кыргыздарга тиешелүү архивдик булактарды ушу биздин эски Кытай тилин билген биздин Кытайдагы кесиптештерибиз дагы бир сыйра изилдеп, анан ошону биздин бүгүнкү жаңы Кытай тилине которуп, анан ал жаңы Кытай тилинен келечекте биз кыргыз тилине которуу мүмкүнчүлүгү ачылып атат. Бул мына алгачкы алардын аракеттери жакшы натыйжаны бере баштады. Бир эле мезгилде мына Манжу доорунда тиешелүү алар 2800 беттен турган жаңы бир кыргыздарга тиешелүү архивдик булактарды таап чыгышты. Манжу доорундай Кытайда ондогон доорлор бар. Хан доору, Тан доору, Суй доору, Юан доору ушундай кете берет да. Манжу доору, Цин доору деп туруп. Ошол ар бир доорго тиешелүү, кыргыздарга тиешелүү архивдик маалыматтарды биз тапсак, ал бизде том-том болгон китептерди жаратат дагы. Ошол том-том болгон жаңы архивдик булактардан биздин жанакы жаш жаңы кыргыздын байыркы тарыхын изилдейбиз деген жаш адистер каалагандай кыргыздын тарыхын изилдөөгө мүмкүнчүлүк алышат. Азыр биз жарнамалык бөлүккө кезек берели. Ал эми урматтуу эле көрүүчүлөр, биздин каналдан алыстабай туруңуздар. Жарнамалык бөлүктөн кийин программабызды улантабыз. Бир цитата менен баштайын суроомду. Ким өткөндү башкара алса, ал келечекти да башкара алат деп мындан 70 жыл мурда СССРде тыюу салынган. Ал тургай анын китептерин сактап жүргөн адамдар ошол мезгилде түрмөгө кесип ие турган жазуучу Джордж Оруэлл айтыптыр да. Чын эле архивдер адатта көпчүлүк үчүн жабык дешет. Кээ бир маалыматтар толук бербейт деп жүрүшөт. Мисалы, ошол эле архивге телефон менен кирүүгө тыюу салынат, сүрөткө тартып алганга болбойт, чектөө менен берет маалыматтар депчи. Дагы ушул сыяктуу чектөөлөр бар. Эми албетте чек арага же коопсуздук маселесине байланыштуу материалдар болсо анда түшүнүктүү. Бирок жаш тарыхчылар ошентип айтышат да. Ошол эле Алматыда, ошол эле Ташкентте чектөөлөр, Россияда чектөөлөр бар депчи. Сиз балким биз үчүн жашыруун делген маалыматтарды окуган тарыхчы катары окугансыз да, кармап көргөнсүз дегендей. Эмнени жашырышат? Эми азыр мен көбүнчө мына революцияга чейинки тарыхты чагылдырган архивдик документтер менен иштеп атам. Ошон үчүн бүгүнкү күндө дээрлик мындай чектөө дегендер да жок. Мурда азыр деле анча мындай секретный жашыруун деген жазма эме менен ошол делонун атын мындай жашырып өчүрүп койгон учурлар бар. Ал албетте бул ошол мезгилдеги мына Кытай менен чек араны тактоо мезгилде ортодо талаш тартыш ушундай бир жагдайлар жөнүндө жазылган айрым бир документтер. Мисалы үчүн мына ошондой учурларга мындай жашыруун деп чектөө киргизип койгон. Алар эгерде 100 000 дело болсо, ошонун ичинде 0,1000% гана түзүшү мүмкүн. Калгандардын баардыгы биз үчүн ачык. Ташкент болобу, Алматы болобу, Россия болобу, андай бир жашыруун деген азыр бүгүнкү биз үчүн документтер деле жок. Тескерисинче бизде мына 1937-38 жылдардагы сталиндик репрессия же болбосо кыргыздардын жана кулакка тартуу мезгилиндеги айрым бир документтер бүгүнкү күндө улуттук коопсуздук кызматынын биздеги ошонун архивинде сакталуу. Мына ошолорго чектөө бар. Тарыхчыларга мисалы үчүн өздөрү кирип ошонун үстүндө иштөөгө чектөө бар. Аларды бүгүнкү күндө дагы мындай жашыруун сыр катары жашырышат. Ошон үчүн ал жерге бардыгы эле кызыккан, ошол мезгил боюнча изилдеген тарыхчылар кирип, ал жерде изилдөө иштерин жүргүзө албайт. Чектөө мына ушул жакта жатат. Ал эми Ташкентте дагы, Алматыда дагы ар бир архивде өздөрүнүн жанагындай мыйзамдык эрежелери бар. Ал бизге эле эмес, өздөрүнүн жана жарандарына дагы. Мисалы үчүн ал жакта архивде бир документ алсаң, ошол документтин 30%-дан ашык ошонун ичиндеги материалдарды сен көчүрмөсүн алууга мүмкүн эмес. Себеби бул Казакстандын жарандары үчүн дагы.
Анан жылына бир изилдөөчү бир 500-600 беттен ашык архивдин көчүрмөсүн алууга тыюу салынган. Бул ошо Казакстандын өзүнүн жарандары үчүн дагы. Булар өздөрү ошол эрежени киргизген, ошону бекиткен. Биз ошол эреже менен барып иштөөгө мындай аргасызбыз. Биз ошону карманышыбыз керек. Өзбекстанда мен байкадым. Өзбекстанда эми бир делолорду заказ бергенде күнүнө бир 4-5тен ашык берүү гана мүмкүнчүлүгү бар экен. Анан күн сайын бере берсең, бирок көбүрөөк делону алганга мүмкүнчүлүгүң бар. Өзүңүн баягы изилдөө убактыңа жараша да. Ал эми Россиянын архивдеринде Иркутскийде мен дагы баягы Токтогул Сатылгановдун сүргүнгө айдалган мезгилин изилдейин деп барганда, ал жерде дагы күнүнө 5тен ашык делону бербей койгон. Анан айрым бир Токтогул Сатылгановго тиешелүү өтө бир жакшы бир архивдик документтерди артыңан көчүрмөсүн салып жиберебиз деген боюнча кийин ошол жерин негедир бербей коюптур. Өзүнчө түшүнбөй калдым. Анан бизди ошол жерде кичине бир экинчи сорттогу мындай бир адамдар, коноктор катары кабыл алып койгону бир аз ызаланткан жери бар. Калган жерлерде биз үчүн азыр жакшы. Мындай мүмкүнчүлүк жакшы. Индира Ганди айтыптыр. Тарых эң начар окуучулары бар, эң мыкты окутуучу депчи. Биз кыргыздар өткөн тарыхтан эмнесине көңүл бурбай атабыз? Же болбосо мурда тарыхта кайталанган кемчиликтерибизди кайра кайталаган учурлар барбы? Бул ошондой учурлар бар. Биздин баягы тарыхтан сабак албай, анан ошол өткөн тарыхыбыздан ушундай бир сыймыктанып, мына ошонун туура жагын пайдалануу жагына келгенде аксап жатканыбыз чын. Себеби биз баягы эң жаман окуучу катары ушул тарыхтагы кыргыздар эмне себептен ушундай жерин, ыйык жерин сактап калышкан. Ушундай жерин жанакындай бир жалтыраган байлыктарга эмес, руханий байлыкты биринчи орунга коюп туруп, ошол жерин мекенин ушундай бир душмандарга алдыртпай, бердиртпей өз жерин сактап келген деген нерседен биздин өзгөчө эгемендүүлүк доордогу биздин жетекчилер ошону карманышкан жок, тарыхтан сабак ала алышкан жок. Анан ошонун натыйжасында өткөн тарыхка же элдин ушундай бир ыйык нерсесине доо кетирген учурлар болду. Кээде мына чек ара жагынан болобу, кээде кыргыздар баягы өз элин, өз мамлекетин алдым жуттум менен талап тоноочулукка барган эмес. Ал эми биздин ошо эгемендүүлүк тоордогу ушул жетекчилерибиз Кыргызстанды ушунчалык бир душмандан артык дагы талап тоноочулук менен ушундай карасантайлык менен ошондой бир иштерди жасагандыгын бул тарых ачык мына көргөзүп турат. Ошону мисалы үчүн өткөн журт башчылардын, эл башчылардын ошондой жасаган иштерин алар кайталай алышкан жок. Ошондуктан биз Кыргызстан карызга баткан, таланып тонолгон, ушундай бир мындай алсыз мамлекет болуп калганыбызды биз мойнубузга алышыбыз керек. Булардын баардыгы ушул тарыхтан сабак албагандыктан. Тарыхта өз элине ошондой бир чыккынчылык, карасантайлык менен талап тоноочулук менен жасаган адамдар өмүр бою элдин каргышына калып, өмүр бою анын 7-муунуна чейин элдин ушунчалык бир каргышы менен, жек көрүүсү менен болуп келген. Ал эми ошол Кыргызстандын эгемендүүлүк тоорунда өлкөнү талап тоноп, заводдорду жаап, ушундай бир кыргыздын байлыгын талап тоногондор бүгүнкү күндө ардактуу аксакал катары кээде төрдө отурушуп, кээде арасында айрымдарына бүгүн дагы ушундай бир Кыргыз Республикасынын баатырын берели дегендей дебилге чыгып, анан бир калың болгон кымбат баалуу китептер чыгып атат. Булардын баардыгы биз тарыхтан сабак албагандык, анан ошондой баягындай кыргыз элине кыянат жасаган адамдарга ушундай бир тарыхтан сабак алып, туура мамиле жасабагандык. Ошого байланыштуу бир окуя айтып берейин сизге. Мен өзүм кыргызмын, казактын жээнимин. Казакстандан тайкелерим келип, кече жакында эле болгон окуя. Балдар ойноп жүрүшөт. Кичинекей балдар мен булмун, мисалы, ошондой элестете алышат эмеспи? Кыргыз балдар айтып атышат, мен Жетлимин, мен Бэтменмин, мен Оңпакмын депчи. Мен карап турсам, Казакстандан келген бала айтып атат да, мен аулаймын дейт.
Менде ушундай ой пайда болду. Сизге да суроо. Кантип биз жаш муунду мурунку ата-бабалар менен сыймыктангыдай кылып, ошолорду керек болсо туурагыдай кылып, идеал туткудай кылып тарбиялай алабыз. Бул бүгүнкү күндө тарыхчылардын эле эмес, коомдогу өтө чоң бир көйгөйлүү, коңгуроо кага турган маселе да. Себеби биз баягы ошо келечегибиз үчүн азыраак иштеп атабыз. Тарыхта бир ушундай бир окуя болгон. Жаш мезгилдеги кабыл алган нерсе адамда өмүр бою сакталып кала турган нерсе да. Мисалы үчүн мына калмактардын чапкыны мезгилдеби, же андан мурунку мезгилдеби кыргыздарды ушунчалык баягы чапкан мезгилде 5 жашка чейинки балдардын баардыгын чогултуп, душмандар ошолордун баардыгын өз мекенине алып кетишет дагы. Анан ошолорду болушунча мурдакы өткөнүн унуттуруп, анан аларды ушунчалык жанакындай зомби кылып тарбиялап, кайрадан кыргыздарды ошолордун колу менен чаптырып, кайрадан кырдырабыз деген тилек менен алып кетет да. Мына ушундай окуя болуп бир 1000дейби, балким 500дейби, 100дейби, анын так саны белгисиз, бирок ошондой балдарды тарбиялап, анан жанакындай бир 20 жашка келгенде ушунчалык бир аскердик мындай бир тарбиядан өткөрүшүп, жаллаң жанакы балбан, баатыр, кайтпас балдарды алып келип кайра кыргыздарга салат. Кыргыздарга ошондой маалымат келет, ушундай өзүбүздүн эле кыргыздар экен, убагында ушундай душмандар алып кеткен жаш балдар экен, бүгүн жетилиптир, бүгүн бизге кыргын салалы деп атат. Кантип алардын эсин түшүрөбүз, өздөрүнүн кыргыз экенин билдиребиз деп. Анан ошондо аксакалдар айтышат, каарыган аксакалдар айтышат, аксакалдар алдына чыгып биз тозолу дейт. Бизди көргөндө балким эсине келишет дейт. Аксакалдар барып тосса, аксакалдардын башын кыйып, жок кыргын калып туруп өтөт. Андан кийин ошол жерден жанакындай энелер чыгат. Биз чыгарган деп. Энелер да карабайт, жана маңкурт кандай болсо ошондой болуп. Андан кийин жаш энелер алдыларына бешикти коюп, анан ошол жерде бешикти терметип, анан бешик ырнырдашат. Бешик ырнырдаганда жанакы келген жана кайтпас кыргыздын баягы тарбияланган балдары келип туруп, анан ошо ырдыкка эсине келишет. Өздөрүнүн кыргыз экенин сезишет. Ошол жерден анан кийин жана кылычтарынан алып кыргыз экендигин билишип, энелердин алдында чөгөлөшүп, анан кайрадан анын артынан аларды кыргыздарга салган жоого кайра атылып барып турган аларды кырып, анан өз элинин өз жеринде калат. Бул деген баягы жаш балдардын кичинекейинен баштап көргөн тарбиясы. Мына ошондой тарбияны биз бүгүнкү күндө толук кандуу бере албай атабыз. Мектептерде тарыхка болгон кызыгууну жанакындай бир жадатма сөз менен айтсак, бүгүнкү күндө балдар кабыл албайт. Кыргыз кичинекей балдардын ичинде мен Балбай болом, мен Алымбек болом, Манасты айтпай эле коелу. Ошондой балдар болсо болгондур, бирок мен учурата эле келегим да, ошон үчүн таң калыштуу болду. Кийинки суроо, учурда көп талаш тартыш болуп атпайбы? Ошо орто мектептердеги китептердин сапаты боюнча. Сиз ошо тарых сабагы боюнча орто мектептердеги китептерге баш багып көрдүңүз беле? Сапаты кандай алардын? Эми окуу китептердеги акыркы мына окуу китептер буюрса барган сайын мындай оңолду. Себеби кыргыз тарыхы Совет бийлигинин мезгилинде мектептерде атайын окутулган эмес. Кошумча гана мындай сабак катары киргизилип коюлган. Атайын окуу китептери дагы жок болчу. Болгону Жамгырчинов, академик Жамгырчинов агайдын гана кичинекей бир китеби бар болчу. Анан биз баягы эгемендүүлүккө ээ болор жылдын алдында эркиндикке эгемендүүлүккө жеткен мезгилде биз ал убакта жаш болчубуз. Жаш тарыхчылар ассоциациясынын жамаатын түзүп алып туруп, биз мектептерде тарых сабагы окутулсун деп программаны түзүп, министрликке барып талап коюп атып, анан ошол программаны кабыл алдырып, анан ошол программа боюнча биздин тарыхчылар, ошо жаш тарыхчылар ошол окуу китебин жазышкан. Анан ошол окуу китептери алгачкы мезгилде балким баягы жогорку окуу жайында иштегендиктенби бир аз мындай татаал тил менен жазылып калышы мүмкүн. Бирок улам оңдолуп азыр 5-6 басылышы болуп калды. Кийинки басылыштарында жеңил болуп, азыр окуганга дагы кызыктуу, анан жеңил жазылып, бүгүнкү күндө окуу китептерди жаман деп айтыш кыйын. Адатта кыргыздар аялдарга башкачараак мамиле кылабыз тырмакчанын ичинде. Ал тургай көңүл бурбай да коебуз. Көпчүлүк кыргыздар аялдын үйү орду үйдө
деген принципти да карманышат. Бирок мен баамдаганым тарыхчылардын ичинен аялдар темасына өзгөчө көңүл бурган тарыхчы экенсиз да. Курманжан атка боюнча ошол эле кыргыз айымдары тарых таразасында деген сыяктуу эмгектердин авторусу да. Эмне болуп тарыхтагы аялдар темасына баш багып калдыңыз? Эми баягы архивтерде отуруп, анан мурдакы жазылган эмгектерди карап отурсам, ошол жерде башка эле улуттун өкүлдөрү бүт жазып атышат. Кыргыздардын айымдары ушунчалык коомду өзүнө эркин сезишет. Ачык айрым, тамашакөй, чүмбөттөлүп, паранжы, беркиндейлерди салынып албайт. Керек болсо эркектер менен тамашалашып, тең ата сүйлөшө берет. Керек болсо коомдук иштерге да аралашкан учурлары көп деп жазгандарын көрүп, ушу Борбордук Азиядагы биз жана бүгүнкү күндө гендердик саясат деп батыштан бери саясат бизде таңууланып атпайбы? Биз гендердик саясатка чейин, батыш таңуулаганга чейин эле кыргыздар мурдатан эле ошо кыргыз айымдарына өзгөчө мамиле кылып, урматтап келгендиги мына тарыхый мисалдар өтө көп. Анан ошо кызыгып Курманжан датка тууралуу, анан ошо Кокон хандыгын керек болсо хандыкты башкарганга өтө жигердүү катышкан Жаркын айым, Зияда датка, көлдөн чыккан Бурулча, Апарбай Суусарбай биче жана башка кыргыздын баягы айымдарынын ушунчалык бир мындай эрдиктерин керек болсо колдоруна курал алып душмандар менен чабышкан учурларын көргөн мына Кыз Сайкал сыяктуу булар тарыхта реалдуу Жаңыл мырза, булар тарыхта реалдуу көрүнүштөр. Ошолорду көрүп туруп, эми биз дайыма эле ошо Октябрь революциясына чейин кыргыздар укуксуз болгон, аялдарды ушундай эзип келген, аялдар мындай болуп келген деген эле нерсе менен жашабай, биз өзүбүздүн кыргыздын ушундай бир сыймыктуу нерсебизди элге жеткирейин деп анан ушул темага кайрылып калгам. Анан ошондон баягы архивтерде иштеп атканда дагы жаңы маалыматтар чыкса, мына ошолорду мисал келтирип, андан кийин гана мен жана чыныгы тарых илимине кийин гана кызыктым, ачыгын айтканда. Эми сиздин жеке өзүңүзгө тиешелүү бир суроо берейин. Андан кийин журналист катарында берүүчү суроолор бар. Макул болот болушуңуз керек. Ошо 89-жылдан баштап аспирант катары чыныгы профессионал тарыхчы катары иштеп баштадыңыз десек болот да, Туура, себеби мен мына тарых факультетин кызыл диплом менен бүттүм. Сиз эмгек тажрыйбаңызда биздин улутка тиешелүү маалыматтарды кайсы бир саясий кырдаалдардан улам, же дагы бир жашоодогу себептерден улам жашырып айтпай койгон, же толук айтпай койгон учурлар болду беле? Илимде мисалы үчүн бир нерсени саясатка аралаштырып, мындай жашырып, же ошого ыгына жараша жазуу менин принцибиме туура келбейт. Мен тарыхта болгон нерсени салыштырып, мындай бир пайдаланганга аракет кылам. Анан тарыхты ошо эмне кандай болсо ошондой берүүгө аракет кылам. Бир мындай кичине бир учур болгон, аны мен ачык айтышым керек. Убагында Төлөгөн Касымбековдун Сынган кылыч кел романын окуп чыкканда, ошол жерде бир топ ор койгон бир каталар, бир топ мындай бир тарыхты башкача көркөмдөп берген учурлар болгон. Мен ошону эми Төлөгөн Касымбеков совет доорунда ушул эмгеги үчүн аябай куугунтукка алынды. Ушундай болду. Эми азыр аны кайра ревизия кылып, кайра сындаштын кереги жок. Мен ушуну тим эле коеюнчу. Ушундай бир аксакал кишини эми урматтаган кишинин эмгегин кайра ревизиялап, туура эмес жактарын көтөрүп чыгууга барбайынчы деп мен ошого дитим барган жок. Мен ошол учурда ал кел Сынган кылыч боюнча бир топ мындай бир тарыхый чындыкты мындай салыштырып көргөзсөм болот болчу, бирок ошого дитим барган жок. Башка учурда мындай бир жашырып, же болбосо өзүм билген нерсени мындай бир жашырып калайын деген нерсем болгон жок буюрса. Сизди журналист катардагы жумурай журт жакшы билет. Ошол эле басма сөздө, радиодо, теледе, керек болсо калдайган карьера жасаган журналист катары сизден билгим келип атат. Басма сөз сиз иштеген, радио, анан телевидение. Үчөөнүн кайсынысы сиздин жүрөгүңүзгө жакыныраак? Эми көбүрөөк иштеп калып, же ошол мезгилде ушундай бир саясий системадагы жаңылыштыктар менен көбүрөөк күрөшүп койгон үчүнбү, ошол радио негедир жакыныраак. Мен сиздин өзүңүздүн сөзүңүздү окуп берейин. Тарыхчылык тагдырым, журналисттик кызматым,
багбанчылык вазыйпам деп айтканыңыз бар экен. Тарыхчылык өзүңүз тандап алган кесип, тагдырыңыз буйруган кесип экен. Журналисттик кызматты аркалап калдыңыз. Эмне үчүн багбанчылыкты вазыйпам деп эсептейсиз? Вазыйпам деген бул адам бул жарык дүйнөгө келгенде адам бир нерсени өзгөртүү үчүн келет. Анан биз көбүнчө ошол вазыйпабызды аткарбай, мындай бир жөн эле нерсе менен өткөрүп, өмүрүбүздү текке кетирген учурда көп болот. Адамдардын ар биринде. Анан бул менин ошол жарык дүйнөгө келгендеги да бир вазыйпам, ошол бир какыраган жерди бир өзгөртүп, ошону бир өрнөк катары бир элге көргөзсөм, анан ошол бир бак тигип, ушундай бир жаратылышты бир кооздукка бөлөсөм деген бир тилегим бар болчу. Кичинекейден бери. Анан ошол вазыйпамды качан ишке ашырам деп өзүнчө жаш мезгилинде өз убагында бир тилек кылып койсоң, ошо тилекти жакшы тилек кылып койсоң, жакшы тилек жарым ырыс деген бул чын экен. Мен турмушумда көп нерсени көрдүм. Жакшы тилек кылып, жакшы ой ойлосоң, ошол нерсе көп ишке ашат экен. Мен ошого ынандым. Бул дагы мен ошол жакшы тилек, жакшы ушундай бир оюм, кыялым болчу. Ошол нерсе мына багбанчылыкта да ишке ашты. Мен өзүмдүн вазыйпамды кичинекей болсо дагы какыраган бир чөп басып жаткан бир жерди бир кооздукка бөлөп, бир бакчага айландырсам деген бир өзүмдүн жашоомдо бир вазыйпамды аткарып аткандыгым. Экинчиси, баягы ар бир адам мейли жанакындай мамлекеттик кызматта башка жерде таза болуш керек экен. Барып оорлук кылсаң, паракорчулук менен ушундай бир аракет кылсаң, бул сенин жүзүң кара болуп калат экен өмүр бою өзүңдүн элиңе. Элиңе ошондой бир туура сөздөрдү айта албайт экенсиң. Анан адал эмгек менен жашоо бул ар бир адамдын вазыйпасы. Мен ошол адал эмгегим менен мына буга чейин жашап келгем, буга чейин ошол адал эмгегимдин бир үзүрүн көрсөм, мен ошол вазыйпам менен келечекте балдарыма адал чоңойтсам деген тилегим дагы болду. Таза жашоо менин бул жашоодагы вазыйпам. Кийинки бөлүк суроо жооп түрүндө болот. Кыскараак жооп берүүгө аракет кылсаңыз. Сизде кайсы сапатыңыз өзүңүзгө жагат? Мага көпчүлүк айтышат, токтоолук, сабырдуулугуң дейт. Ата энемен алган бул чынчылдык сапатым мен өзүм үчүн мындай жагат десем болот. Кайсы сапатыңыз жакпайт? Бир аз жалкоолугум бар. Ошол жалкоолугум жакпайт мага. Эгер сизде жашоону кайра баштоо мүмкүнчүлүгү болсо, берилсе, кайра эле тарыхчы болот белеңиз? Мен дагы эле ошондой болот болчумун. Себеби мен тарыхчылыгым бул тагдырым, тарыхчылыгым бул мен эне сүтү аркылуу апам боюнда бар мезгилде ошо тарых факультетинде окуп, ошондо жүрүп, кийин экзамен тапшырып окуп жүргөндө ошол эмчек сүтүнөн эмип, ошондон улам келдиби? Мен эне жолун ушул улагам, ошон үчүн муну дагы эле улайт болушум керек. Башкалар сизди кайсы тарыхчы менен салыштырышын каалайт элеңиз? Балким өтүп кеткен тарыхчылардан. Эми башкалар билбейм, менин мындай тутунганым өзүмдүн ошол устатым. Тарых дегенде, чындык дегенде ушундай бир өмүр бою аракет кылып келген Кушбек Үсөнбаев деген тарых илимдеринин доктору, профессор агайым бар. Балким ошо менен салыштырса, ошондой тарыхчы болсом, мен үчүн жетишет. Элестетип көрсөңүз, сизде ушундай учур болсо, кыргыздар буга чейин сыймыктанып келген бир тарыхый окуя миф болгондугун сиз аныктап алсаңыз, кандай болмаксыз? Айрым нерсени аныктаганга, кичинекей болсо да аныктаганга мындай буга чейин тажрыйбам бар. Кээде ушул Ташкенттин архивинде отуруп, ушундай буга чейин миф же мындай бир бурмаланып жазып келген окуялар боюнча тарыхый архивдик документти таап алып, ордунан тура калып сүйүнгөн учурум болгон. Акыркы суроо, жаратуучу менен, Кудай менен жолукканда эмне деп айтмаксыз? Эми жараткан менен мен күн сайын жолугам. Күн сайын ал менин жүрөгүмдө, көкүрөгүмдө, күн сайын мен жараткандан тилек кылам. Кыргыз элим, кыргыз мамлекетим ушул бакубат жашоодо жашаса, ушундай кыргыз элим өз келечек алган жолунан адашпаса,
кыргыз элинин арасында мен өзүмдүн балдарым дагы ушундай бир элге кызмат кылган ыймандуу балдардан болуп өссө, менин төрүмдө отурган апам узак ошо төрүмдө ушу биздин сый урматыбызда жашаса, ушундай бир туугандарыбыз, эң жакындарыбыз менен ар дайым ушундай бирге болсок деген тилек ниетти мен күн сайын ошо көкүрөгүмдө жараткан менен ушундай жолугушуп, ошону тилек кылып айтып турам. Сиздин оюңузду түшүндүм. Атайын берген бул суроону. Анткени көпчүлүк ойлошот, тарыхчылардын баары эле атеист деп. Эми атеист болгонбуз убагында. Убагында бирок экзаменге кирип атканда дагы, атеизмден экзаменге кирип атканда да Кудай өзү колдоп, бүгүн жакшы баа алса экен деп тилек кылып кирчүбүз. Анын үстүнө менин атам коммунист болгон. Аны билем, жаш кезимде эшиктерди жаап коюп, анан бизди отургузуп алып, ошо Куран окуганчылар көп болгон. Ошон үчүн бул жагынан эми биз көкүрөгүбүздө, жүрөгүбүздө биз дайыма ошо жаратканды туу тутабыз, жаратканга дайыма ушундай ишенебиз, сый урматыбыз билдиребиз. Мындай пикирин билдирген бүгүнкү биздин студиябыздын мейманы тарыхчы, журналист Кыяс Молдокасымов болду. Атайын убакыт бөлүп студиябызга келгениңиз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Рахмат, чакырып, ушундай ачык айрым суроолорду берген үчүн. Ал эми биз телекөрүүчүлөр менен коштошобуз. Кайрадан амандашканча саламатта туруңуздар.